Сиз өз кезегиңизди мамлекеттик ипотекалык компаниянын расмий сайтынан же жеке кабинетиңизден көрүп алсаңыз болот. Жеке кабинеттен көрүү үчүн ГИК.kg мамлекеттик ипотекалык компаниянын сайтына кирип, оң жак өйдөңкү бурчтагы үч сызыкчаны басып, андан соң порталга кирүү баскычын басасыз. ID картаңыздын 14 сандуу ИНН номурун жана сыр сөзүңүздү тиешелүү бөлүмдөргө жазыңыз. Кирүү баскычын басыңыз. Оң жак өйдөңкү бурчтагы үч сызыкчаны басыңыз. Сиздин кезектеги номериңиз деген жерде сиздин кезегиңиздин номуру көрүнүп турат. Ал эми сайттан көрүүнү кааласаңыз, менин өтүнмөлөрүм бөлүмүндө өтүнмөнүн номери деп сиздин өтүнмө берген номуруңуз жазылган, аны эстеп алыңыз. Андан соң ГИК.kg мамлекеттик ипотекалык компаниянын расмий сайтына кирип, оң жак өйдөңкү бурчтагы үч сызыкчаны басып, турак жай программасынын катышуучуларынын тизмеси баскычын басасыз. Бул жактан кайсыл багыт жана область боюнча өтүнмө берген болсоңуз, ошол бөлүмдү тандайсыз. Алдыда катышуучулардын кезеги чыкты. Бунун арасынан өз кезегиңизди табуу үчүн үч чекит же үч сызыкчаны басып, поиск на странице баскычын басасыз. Найти деген жерге өтүнмөңүздүн номурун жазып, поиск баскычын басыңыз. Сиздин өтүнмөңүздүн номуру белгиленип чыкты. Анын сол жагындагы сандар сиздин кезегиңиздин номуру болуп эсептелинет.